Ассалому алейкум, Нур Kg YouTube каналынын көрүүчүлөрү жана катталуучулар! Сиздерге кезектеги автоунаа Hyundai Solaris 2016, объем 1.4, пробег 292 миң. Туугандар, эмнеге анча аз деп мен да кызыгып сурасам, машина Кыргызстанда жүрдү дейт, анан 52 сутка ХЭСте жатты дейт, көп айдалбаган машина дейт. Баасы, туугандар, 500 миң, автомат коробка, 1.4, 2016 Solaris, туугандар, пробег 292 миң. ДТПсы боюнча, туугандар, баарыңыздар ГИБДД сайтка кирип текшерип аласыздар. Билбеймин дейт, себеби машинени алып келген инибиз өзүнүн бир тууган акеси таштап кетиптир, өзү Питерде экен азыр. Машинени алып барып, ошо тарттырып сатыш керек деп срочно, ошон үчүн айтат, билбейм дейт. Ошону өзүңүздөр кирип текшерип аласыздар, туугандар. Мен силерге сырты жана ички көрүнүшү боюнча азыр көрсөтүп өтөйүн. Так, капоттун ичи боюнча баштасак, ичинен бул жак таза, туугандар. Эми крышкасы түшүп калыптыр, Соляриске проблема болбосо керек. Так, калган жагы таза, капоттун ичи. Так, сыртында мен эки жерден дефект көрдүм, туугандар. Бирөөсү бул бир кичине чийилген окшойт машина, бир жерге чийгенби же урганбы, бул билбейм дейт иниси. Экинчиси задний бамперде эки, билбейм. Дагы бирөөсү азыр көрдүм, бул үч деп ойлоптум, көрсө чийик экен бул. Болду, туугандар, чирик жок, башка чийик да жок, болду, калган жагы таза, меткалары ордунда, туугандар. Жылы боюнча, пробеги боюнча, баасы боюнча уктуңуздар. Сиздерге ички салонун бир көрсөтөйүн. Так, комплектациясы простой, алдыңкы эки терезеси электрический. Так, передний подогревтер бар, сиденья, печка, кондер. 2016 көптөрдө жок. Пробегин азыр өзүңүздөр көрөсүздөр, мына, 292 767. Чек жок, туугандар, чек жанбайт экен, бул ручниктики. Мотор деле тихо иштеп турат, акырын, ушу пробегине жараштуу эле окшойт эми менин көз карашым боюнча. Калган жагын өзүңүздөр текшересиздер, туугандар, келесиздер, көрөсүздөр, номерин калтырабыз. Чехолдор боюнча көрдүңүздөр, чехолдор мягкий чехолдон салыныптыр, удобный. Баасын келишсеңиздер аласыздар, туугандар.